Мына, Кудай буюрса, Ош көчөсүн баштап атабыз. Ош көчөсү, Ош шаарынын Ош көчөсүнүн Райымбек көчөсүнөн Касымбек көчөсүнө чейинки реконструкциялоо иштери башталды. Бүгүнкү күндө мына азыр бул Касымбек көчөсү. Мына айлампа, Манас айлампасы, ушул жерден баштадык. Учурда жумушту алып кетебиз да, бул Райымбек көчөсүнө чейин келет. Бул Райымбек көчөсүндөгү мынау айлампа жолго чейинки. 3 километрден ашырабыз. Жалпы жолдун узундугу 3 километр 166 метр, жалпы жолдун кеңдиги 24 метр. Жолдун эки тарабында тротуар каралган жөө жүргүндөр үчүн. Жолдун эки тарабында ошондой эле жашылдандыруу зонасы бар, 1 метрден 2 метр. Ирригациялык лотоктор каралган Көк маркасында. Ушул жумушту баштадык. Мына азыр көрсөтүп кетсем. Төрт полоса. Төрт тикелүү жол, төрт тикелүү жол. Тротуар болуш керек да. Ар бир, ооба, эки тарабында. Анан жашылдандыруу. Жашылдандыруу, лотоктор, ирригациялык ушундай жол түшөт ушул жерде жакшы. Эми бул жолду курганыбыз өтө маанилүү, анткени бул дайыма автотурмуш бул жакта пайда болуп атат да, бул жакта дагы, бул жагында дагы. Тилекке баатыр менен келип туруп, түз эле аэропортко чыга турган болуп жол ачылат да. Азыр Ош шаарынын тургундары күтүп аткан жол ушул. Биринчи кезекте биз азыр эң маанилүүлөрүнөн четинен баштай беришибиз керек. Техникалар бар, каражат бар, баардыгы жетиштүү. Ушу жолубузду бүтүрүп алсак, бул эң маанилүү иштерибиздин бири ушул болот.